Кыргыз халкынын кылымдар бою калыптанган мал чарбачылыгы, дыйканчылыгы, жалпы халкынын 65%дан ашыгы айыл жеринде жашашы, Кыргызстанды агрономиялык өлкө болушуна жана айыл чарбанын өнүгүшүнө шарт түзгөн. Мал чарба тармагы облусту өнүктүрүүнүн локомотиви боло алат деген Теңиртоодо мал чарбасы өнүгүп, дыйкан фермерлер сандан сапатка өтүү максатын алдыга коюшууда. Сандар сүйлөт берүүбүздүн бул чыгарылышында облустагы мал чарбачылыгы заман талабына жараша малдын асылдуулугуна багыт алуу тууралуу сөз кылмакчыбыз. Кутман, кечиңиздер менен. Нарын мал киндиктүү эл, негизги киреше булагыдагы мал чарбасы түзөт. Президенттин Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнөн алынган статистикалык маалыматка таянсак, ушул жылдын 1 январына карата облус боюнча жалпы малдын саны 1,5 миллионго чамалайт. Мындан тышкары 213,395 үй канаттуулары бар. Райондор боюнча алсак, ири мүйүздүү малдын саны: Актала районунда 22,739, Атбашы районунда 49,262, Жумгал районунда 31,602, Кочкор районунда 47,297, Нарын районунда 56,760, Нарын шаарында 3,014. Кой эчкилер: Актала районунда 138,000, Атбашы районунда 276,220, Жумгал районунда 182,867, Кочкор өрөөнүндө 230,332, Нарын районунда 285,821, Нарын шаарында 23,134. Жылкы: Актала районунда 15,457, Атбашы районунда 34,192, Жумгал районунда 23,865, Кочкор өрөөнүндө 29,089, Нарын районунда 40,116, Нарын шаарында 1,597. Жалпы Нарын облусу боюнча 210,674 ири мүйүздүү мал, 1,127,940 кой эчки, 144,597 жылкы бар. Мындай көрсөткүч үстүбүздөгү жылдын 1 январына карата жүргүзүлгөн мал санактын жыйынтыгында белгилүү болгон. Мал санак ар бир жылдын декабрь айында жүргүзүлүп келет. Турмуш көрсөткөндөй мал чарбасынын көрсөткүчтөрү менчиктин кайсы түрү болбосун малдын асылдуулугуна жеткиликтүү көңүл бурулганда гана өз натыйжасын берери анык. Эгемендүүлүк жылдарынын алгачкы мезгилдеринен баштап эле малдын асылдуулугуна маани берилбей, айрыкча койдун, уйдун асыл тукумдуулугу бузулуп, малдын санына басым жасалып, сапаты төмөндөп кеткен. Бирок акыркы жылдары фермерлер көп мал айдап жүргөнгө караганда сүт, эт багытындагы малды кармоо натыйжалуу экендигин түшүнүп, сапатка өтө баштады. Бул багытта мамлекет дагы бир катар долбоорлорду ишке ашырып, дыйкан фермерлерге колдоо көрсөтүп келет. Мындай колдоолордун арты менен облуста асыл тукум чарбалардын саны 30'га жетти. Алардын карамагында 8431 баш кой, 513 баш жылкы, 975 баш уй, 400 баш топоз багылууда. Мындан тышкары 29 жеке фермердик чарбалар тарабынан асыл тукум малдын башын көбөйтүү максатында Ала Тоо, Абердин Ангус, Герафорд, Симентал, Алабаш жана Голштейн породасындагы эт жана сүт багытындагы 948 баш уй, 250 баш топоз, Жайдары, Эдилбай, Гисар жана Тяншан жарым уяң жүндүү тукумундагы 3955 баш кой, жаңы кыргыз породасындагы 82 баш жылкы багылып, башын көбөйтүү аракеттери көрүлүүдө. Быйыл облуста мал чарбачылыгына Айыл банк аркылуу 379 дыйкан фермер 154,276,000, ал эми Элдик банк аркылуу 688 дыйкан фермер 271,830,000 сом насыя алышкан. Ошол
Ошондой эле Нарын облусунда сүт секторунун өндүрүмдүүлүгүн комплексти жогорулатуу долбоору аркылуу сүт эт кластерин уюштурууга жакшы шарттар түзүлдү. Аталган долбоор айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлигинин алдындагы агробизнестин атаандаштыкка туруктуулук борбору аркылуу дүйнөлүк банктын каржылоосу менен ишке ашып, буга чейин 5 миллион долларлык каражат бөлүнүп, бул сумма өздөштүрүлүп бүткөн. Алсак 2800 баш уй жасалма уруктандырылып, 1500 баш асыл тукум музоо алынган. Аз камсыз болгон 3000 үй бүлөгө сүт кластери менен киреше табуунун сүт багытында уйларды кармоонун сырлары үйрөтүлүп, аларга асыл тукум сүт багытындагы уйлар алынып берилген. Долбоордун арты менен облуста сүттү кайра иштетүү 2%дан 12%га чейин жогорулаган. Сүт багыты боюнча уйларды алганбыз. Бул жактан аябай таза тукум болбосо дагы мындай сүттү уйларга алган аракет кылдык. Кочкор районунун Карасуу айылынын тургуну Нуркасиет Айтбек уулу сүт секторунун өндүрүмдүүлүгүн комплексти жогорулатуу долбоору аркылуу пайыз жок насыя аркылуу берилген 130 000 сомго сүттү мол берген кыргыз уюн сатып алган. Ага чейин аталган айылдагы 48 үй бүлө долбоор аркылуу сүттү уйду кантип тандап алып, аны кантип тойттандырып багуу керектиги боюнча окуудан өтүшкөн. Азыркы ай алынган уйлар көл саны көп, бар группалар боюнча 11'den 12'den адам бөлүнгөн, общий 9 группабыз бар. Ал азыркы тапта алынган уйлардын саны көп эле, бирок азыр көбүнчөсү дагы жайлоодо. Аталган долбоор аркылуу Каракүңгөй айылынын тургуну Айтбек Абдырасуловго сарайдын чатырчылыгы 180 000 сомго курулуш материалын алууга жардам көрсөтүлгөн. Ошондой эле Теңдик айылынын тургуну Сүйүнбек Алыбаевке сүт багытындагы уйларды жасалма уруктандыруу аркылуу көбөйтүүгө жардамдар берилген. Сүт базарындагы малдарды көбөйтсөк жакшы болчу да экен. Сүттү көбүрөөк башка малдарга караганда көбүрөөк берет экен. Ошо жасалма жол менен уруктандырабыз көбүнчө. Швиз базарысы, Ала Тоо базарысы, Сементал прорасындагы уйлар ушулар менен уруктандырдык. Бүткүл дүйнөлүк банк аркылуу берилип жаткан каражаттар эки багытта аз камсыз үй бүлөлөргө пайыз жок насыя түрүндө жана сүттү иштеткен жана сактаган танкер муздаткыч өңдүү жабдууларды алууга грант түрүндө берилип келет. Мисалы Нарын районунун Эчки Баш айылындагы сүт муздаткыч жана сүт чогулта турган танкер 1 миллион 300 миң сомго грант түрүндө берилген. Буга чейин кагаз жүзүндө берген отчеттору менен таанышканбыз. Бул жолу өз көзүбүз менен көрүп, жеринде таанышып жатабыз. Жасалган иштер бизди канааттандырды. Өкмөт тарабынан да биз бөлүп берген каражатты туура багытка багыттап, пайдалуу иштерди аткарганга аракеттер болуп жатыптыр. Ушул жакшы жетишкендиктерге карап, биз кошумча каражат бөлгөнгө даярбыз. Учурда сүт кластерин өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Ошол биздин облуста жети кластер түзүү боюнча аракеттер жүрүлүп атат. Ошонун бири мына сүт кластери бүгүнкү күндө айыл чарба министри менен биргеликте дүйнөлүк банктын өкүлдөрүнүн катышуусунда ишти жүргүзүп атабыз. Ушу 5 миллиондон ашык АКШ доллары бүгүнкү күндө иштетилди деп айтсак болот. Кластерлерди түзүү долбоорлору айыл чарба министрлиги аркылуу ишке ашууда. Буга чейин Нарын облусуна фермерлерди, багбандарды колдоо сүт кластерин уюштуруу үчүн 5 миллион долларлык каражат бөлүнүп, бул сумма өздөштүрүлүп бүткөн. Учурда жогоруда жасалган иштердин жыйынтыгы менен облустук бийлик тарабынан дагы ушунча көлөмдөгү инвестиция тартуу аракеттери көрүлүүдө. Мындан тышкары аталган долбоор алкагында Нарын аймактык ветеринардык лабораторияга 3 миллион 400 000 сомго сүттүн, эттин сапатын текшерген жабдуулар алынган. Мындай колдоо менен лаборатория сертификат алып, айыл чарба азыктарын Евразиястын алкагындагы өлкөлөргө экспортко чыгарууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Ушул эле долбоор алкагында малды ветеринардык жактан сапаттуу тейлөө үчүн 21 айыл өкмөтүнө ветеринардык клиникалар курулуп, жалпы 155 жеке ветеринардык адистер иш алып барышууда.
Негизинен Нарын облусу мал чарбасына багыт алгандыктан, тургундардын көбү мал кармап, аны кайра сатып, керектүү буюмдарын алып, бул багыттагы сооданы дагы жакшы өздөштүрүп алган. Бирок теги кунардуу жана асыл тукумдуу мал өтө баалуу деп эсептелингендиктен, мындай малдын кирешеси дагы жогору болоору талашсыз. Андыктан бардык эле малдын санына эмес, сүт багытындагы уйдун сүттүүлүгүнө, майлуулугуна, эт багытындагы малдын төлүнүн тез чоңоюшуна, койдун жүндүүлүгүнө жана жүнүнүн сапатына маани берүү менен өндүрүмдүүлүгүн жакшыртуу учур талабы болду. Сиздер сандар сүйлөйт берүүсүн көрдүңүздөр, кийинки берүүдөн амандашканча.